Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу мал жандык сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Сиздерге бул чыгарылышта сатылып жаткан койлор менен тааныштырам. Бул койлор үйдө багылган семиз койлор экен. Дареги Баткен областына караштуу Лейлек району, Катыраң айылында. Койлордун саны бешөө, үч козусу бар. Козусунун бирөөсү кочкор, экөөсү ургачы. Койлордун бирөөсү бооз экен. Кийинки айда, апрель айында тууйт. Койлор колдо багылган. Дарегин жакшылап түшүнүп алыңыздар. Катыраң айылында борбордук ооруканасы, аймактык ооруканасына жакын жерде жайгашкан үйдө ушул койлор сатууга коюлду. Койлордун жалпы баасы, сиздерге айтып кетейин, 85 000 сом, кеми бар деп айтты ээси. Бир аз дагы эгер жакшы сүйлөшсөк, түшүп берем дейт. Негизгиси колдо багылган, үйдөгү жакшы койлор экен. Алыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, сиздер издеп жаткан болсоңуздар, жакшы колдо багылган койду издеп жаткан болсоңуздар, мен силерге ушул койду сунуштайм. Беш кой, үч козусу менен. Экранда телефон аркылуу байланышыңыздар. Баасыны дагы бир аз түшүп берем деп айтты ээси. 85 000 сом бул айтылышы, кеми дагы болот. Биздин чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Кийинки чыгарылыштан дагы көрүшөбүз. Көрүшкөнчө. Берейин.